Мен неберемдин чоң энесимин. Жашоодо мен үчүн эң маанилүү нерсе — неберемдин ден соолугу. Ал ар бир таңда өзүнө кызыктуу бир керемет дүйнө ачат. Ал үчүн небереме күч жана ден соолук керек. Биздин балдардын ден соолугу чың жана анын акыл эси туура өнүгүшү үчүн биздин үй бүлөлүк врач витамин жана минералдарга бай болгон гүл азыкты пайдаланууну сунуш кылды. Гүл азыкты коюу тамакка кошуш керек. Мисалы, боткого, айранга да кошсо болот. Ботконун бир бөлүгүн бөлүп ал, бала бир жегенде жеп ала тургандай болсун. Анан ошого гүл азыкты кошуп, жакшылап аралаштыр. Балаңыздын ден соолугу жана акылы үчүн. Гүл азык тууралуу маалыматты турак жайыңыздын медициналык кызматкеринен алсаңыз болот.